وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. Субханала Таала кимди жакшы, туура жолго салган болсо, аны эч ким адаштыра албайт. Аллах адаштырып койгон болсо, аны эч ким туура жолго сала албайт. Башыбыздын таажысы болгон пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарды айткандан кийин, урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах Субханала Таалага шүгүрлөр болсун. Баардыгыбыз мына Алла Тааланын эң касиеттүү, эң улуу, эң бийик болгон айы Рамазан айынын мына жарымына жакындап баратабыз. Аллах Субханала Таала туткан орозолорубузду кабыл кылсын. Кудайым эмне нимат берген болсо, ошол ниматка шүгүр кылуу сезимин кошо берсин Алла Таала. Бул дүйнөдө Аллах Субханала Тааланын эң чоң ниматы бул ыйман ниматы. Сиз менен бизге, жүрөгүбүзгө Аллах Субханала Таала өзүнө болгон ыйман, пайгамбарга болгон ыйман, кыямат күнүнө болгон ыйман, баардык ошо бизди бактылуулукка сүйрөй турган нерселердин баардыгына болгон ыйманды Аллах Субханала Таала насип кылыптыр. Бир туугандар, Курандын жүздөгөн аяттарында да ушундай ыйман келтиргендер дейт. Алла Тааланын эң чоң белеги бул ыйман белеги. Кудай сактасын ыймансыздыктан, Кудай сактасын. Бирок ошол ыйманды, ыйман келтирдим, болду, Кудайга ишендим, акыретке ишендим деген менен токтоп калабы? Жок, дароо Алла Таала артынан жакшы иштерди кылгандар дейт. Ыйманды бул күчтөп туруш үчүн, Алла Таалага болгон ишеничиңди кубаттап туруш үчүн сөзсүз жакшы иштерди кылганга мажбурбуз, урматтуу бир тууган. Жакшы иштерди эгер таштай турган болсок, ыймандан да ажырап калуу коркунучу бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Бунияль исламу ала хамсин". Ислам дини, биз мусулманбыз, менин диним ислам деп атабыз. Ислам дини беш түркүктүн үстүндө курулган дейт. Бобу стенанын, бобу крышасы мына төрт дубалдын үстүндө курулган. Эгер бир тарабы, бир дубал жок болсо, үстүндөгү крышанын абалы кандай болот? Урматтуу бир тууган, ошол сыяктуу исламыбыз, биздин динибиз да беш түркүктүн үстүндө курулган. Биринчиси Аллах Субханала Тааланын бар бир экенине чындап ыйман келтирүү, пайгамбарыбыздын акыйкат пайгамбар экенине чындап ыйман келтирүү биринчи түркүк. Эми ыйман келтирип алгандан кийин ыймандуу адам эмнени кылыш керек? Бир күндө беш маал намаз окуу. Рамазан, мына үстүндө турабыз, Кудайга шүгүрлөр болсун. Рамазан айы келгенде толук орозо тутуу. Мүмкүнчүлүгү бар, Кудай Таала рызкысын кең кылып койгон, бай кылып койгон адам зекетин берүү. Өмүрүндө бир жолу мүмкүнчүлүгү бар адам бир жолу ажыга барып келүү. Мына исламдын ушу эң негизги түркүктөрү, эң негизги фарздары ушулар болот экен. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз шүгүр келтирели. Бул дүйнөгө баардыгыбызды жаратып, ыйман берип атат. Бирок кээ бирөөлөрүбүзгө эки эле фарзга мүмкүнчүлүгүбүз бар экен, эки нерсени кылганга гана. Алла Таалага шахадат келтирип, пайгамбарыбызга ыйман келтирип атабызбы? Намазды, ал качан гана намаздан кутуласың? Же жинди болуп кеткенде намаз башынан фарздыгы түшөт, же балагатка жете элек жаш бала, ак караны ажырата элек, ачуу таттууну ажырата элек жаш бала, акылы толо элек жаш бала, же болбосо динден чыгып кеткен гана кафыр болгон кишиге гана фарз болбойт. Калган акылы иштеп турган, кичине колу болсо да мынтип аракетте болуп турган намаздан кутула албайт. Көрдүңүздөр, ушундай мажбур болгон учурда биз шахадат, Алла Таалага күбөлүк берип ыйман келтирет экенбиз. Экинчи нерсе намаз окуган гана, ушу гана фарзды аткарып калгандар бар араларыбызда. Эми Кудай Таала ошо амалдарын кабыл кылсын. Бирок кээ бирөөлөрүбүзгө үч фарзды аткарганга мүмкүнчүлүк берип атат. Алла Таала ден соолук да берип койгон, орозолорубузду да тута алып атабыз. Бирок бай эмеспиз. Зекет берели десек, байлыгыбыз жок, ажыга барып келели десек, мүмкүнчүлүгүбүз жок. Бирок Алла Таала сурабайт экен. Бирок кээ бир инсандарга, урматтуу бир тууган, араларыбызда мындайлар, кудайга шүгүрлөр болсун, мындайлар көпчүлүктү түзөт. Беш фарзды тең насип кылып койгон, бешөөнү тең, ошо бешөөнү тең тургуз деп Алла Таала ушундай жүрөгүнө ыйман берген, беш убакыт намаз окуганга мүмкүнчүлүк берген, өзүнүн ошондо акылы толук болгон мусулман болгон, рамазан тутканга ден соолуктуу болгон, зекет бергенге Кудай Таала рызкыларын берип, бай кылып койгон, ажылыкка барганга ден соолугун берип, байлык берип койгон. Аллах Субханала Таала ушундай сый урмат кылып койгон дагы адамдарыбыз араларыбызда бар. Илгери биз жаш кезибизде биздин ажакебиз бар эле. Ушул бизди, ал учурларда эч ким динди билбейт эле, мечиттерге келип, ушу окуп аткан балдарга анча мынча жардамдарын берип, үйлөрүнө барып коноктоп, балдарды келгиле, аш ичкиле деп ушинткен бир адам бар эле. Ал кишинин азыр ушул кезде өзү да бир 70 жашка чыгып, араларыбызда намаз окуп жүрөт. Ошол кишинин таң калтырган дубасы бар эле. Мен ошо 15-16 жашар балдарыбыз анан үйүнө барып калган учурларда намаз окуп: «О Аллахым, сен беш фарзды мусулмандын мойнуна жүктөпсүң, ошо беш фарзды тең аткарганга мүмкүнчүлүк бер», — деп дуба кылат эле. Бирок ошол кишини мына көзүм менен көрүп келип атам, урматтуу бир туугандар. Намазын ал кишидей намаз окуган араларыбызда анча мынча мусулманды жолуктуруш өтө аз, сергек жолуга, сейрек жолугат, урматтуу бир туугандар. Ушундай намаздарына бекем, үй бүлөсүндө небере чөбөрөлөрүнөн бери намаз окуган, рамазан айлары болгондо үйлөрүндөгү ифтарлык башка үйлөрдөн эч жолуктура албадым. Ушундай ифтарлыктарды кылып, ушундай 30 күн бою орозонун ичинде майрам кылып өткөрөт. Зекетин ушу рамазан айларында дайыма зекет бергенин көрүп жүрөм. Күнүнө ошо рамазанда канча күн орозо тута турган болсо, дарбазасында дайыма адамдарды күнүнө очередь менен чакырып, үйүнөн алып чыгып, зекет берип жүрөт. Үйлөрүндө өзү бир 10 чакты жолу ажыга барып, небере чөбөрөлөрүнөн бери ажылык кылып келгенин өз көзүм менен көрдүм. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз мисал алалы, ниетти жогору коелу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да жаннат сурагыла дегенде, жаннат ушундай жай болот. Аалымдарыбыз жаннатты түшүндүргөндө ушундай дейт: жаннатка киргенде, бейишке киргенде ушундай эшигинин алдынан кирип баратып, ошол жерде өсүп турган гүлдөрдү ушинтип суктанып адам карап калат. Суктанып карай берип, 200 жыл өтүп кетет деген бир гүлдү суктанганына. Эми бейиш деген ошондой улуу болот. Биздин кулагыбыз аны укпаган, кулагыбыз эч угушу мүмкүн болбогон, көзүбүз көрбөгөн, сезимдерибиз аны элестете албаган бир жай болот. Ошо жаннатты сурап атканда да пайгамбарыбыз эмне, фирдаусту сурагыла деген. Пайгамбарыбыз келе турган фирдаус жаннаты, эң жаннаттардын да эң жыргалы өйдө болгон фирдаусту сурагыла дейт. Урматтуу бир тууган, ошо пайгамбарыбыздын сөзүнөн мисал кылып чыгара турган нерсебиз, дүнүйөдө болсун дагы биз улуу нерселерди сурайлы, Алланын казынасынан сурайлы. Эй Аллахым, бул дүнүйөгө жараттың, ыйман бердиң, шүгүр. Ушул намазымды каза кылбай турган кылып, эң акыркы демим болуп атканда дагы, ушу эң акыркы демимди алганымча намаздын үстүндө дайыма ушу пешенемди таманым баскан жерге коюп, өзүңө ибадат кылышты, Кудайым, насип кыл. Намаздан мени кур калтырбагын, намаздан алыстатып койбогун деп дуба кылалы, урматтуу бир туугандар. Дайыма өмүрүмдүн аягына чейин, мына бул жерде аксакалдарыбыз отурат, кээ бир адамдарды көрдүм, 90 жашта орозо туткандарды көрдүм, урматтуу бир тууган. Азыр орозо тутуш оңой болуп атат. Азыр завтракты кылып туруп, обедтей эле убакытта орозо өтүп атат. Июль айларында орозо туттук, көчөлөрдө 40 градус ысык, ошондо 90 жаштагы аксакалдарды көрдүм, орозо тутуп атканын көрдүм, урматтуу бир туугандар. Кээ бир ошондой ден соолук сурайлы. Кудайым, ошо орозону тута албай турган даражага келтирбе, мага оору бербегин, мен ошо орозодон кутулуп, орозодон ошентип туруп, орозодон алыстап калбайын деп дуба кылалы. Урматтуу бир туугандар, Аллах Субханала Тааладан кең рызкы сурайлы. О Аллахым, сен да менин ырыскымды кенен кыл, мен дагы зекет берейинчи деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: "Ядул улья хайрун мин яди суфла". Өйдөңкү кол ылдыйкы колго караганда жакшыраак, Аллага жакындуураак дейт. Урматтуу бир туугандар, ушул нерсени өзгөчө бул жерде жаштарыбыз турабыз, дуба кылалы, пешенетер менен иштейли, пешенетер менен байыгыла. Ошентип бирөөгө мен ушу муктаждарга жардам берейин, ушу колум бир ушинтип ыйлап аткан көздөрдү барып туруп ошо көз жашын кургатсын, ушу колум мен жетимдерди сыласын, ушу колум мен жетишпегендерге мен жардам берейин, мен астыда турайын деп ошону тилек кылалы. Дагы бир тилек кылчу нерсе: Алла Таала, ырыскы бер мага, ден соолук бер, мүмкүнчүлүк бер, ушул ажыга барып өзүңдүн ыйык жериңди ошол жерде ыхлас менен бир кабыл болгон ажы кылып келейин деп бир дуа кылып жүрөлү, урматтуу бир туугандар. Анан Курани Каримде Аллах Субханала Таала: "Алиф лам мим, заликал китабу ла райба фих, худан лил муттакин". Бул китеп дейт, бул китеп эч шеги жок китеп деп Алла Таала Куранда айтат. Биздин ыйык китебибиз Курани Карим ичинде эч шеги жок болгон акыйкат китеп. Бул такубалар үчүн, Алла Тааладан корккондор үчүн бул туура жолго сала турган, туура жолду көрсөтө турган китеп дейт. Куран ушундай китеп экен, бизди туура жолго баштай турган китеп экен. А туура жолдогу такубалар кимдер? "Аллазина ю'минуна бил гайб ва юқимуна ссалата ва мимма разакнахум юнфикун". Туура жолдогуларды Алла Таала ушундай деп сыпаттаптыр. Ушул нерсе бизде барбы, урматтуу бир тууган, сурап көрөлү. Эгер жок болсо, анда туура жолду кайра издешке туура келет. Аллах Субханала Таала: ал туура жолдогулар ушундайлар, алар гайыптарга ишенет дейт. Гайыптарга, биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн, пайгамбарыбыз кабар берген, Курани Карим кабар берген гайып нерселерге. Бейишти көргөн жокпуз, көрбөй туруп ишенип атабыз. Пайгамбарды көргөн жокпуз, көрбөй туруп ишенип атабыз. Бейиштеги таразаны көргөн жокпуз, көрбөй туруп ишенип атабыз. Сирот көпүрөсүн көрбөй туруп ишенип атабыз. Гайып нерселерге ишенүү бул ыйман болот. Көрдүңүздөр, гайыптарга ишенгендер мына такубалар. Экинчи, намазын толук тургузгандар, намазын ушундай тике тургузгандар, намазын каза кылбагандар. Алла Таала мен ырыскы берип койгон нерселерден Алла жолунда сарптагандар дейт. Урматтуу бир туугандар, ойлонуп көрөлү. Бизге Алла Субханала Таала кээ бирибизге байлык берип атат. Ар бирөөбүз канчабыз акча бар, канча акчабыз бар экенин өзүбүз жакшы билебиз, канчалык мал дүнүйөбүз бар экенин өзүбүз жакшы билебиз. Ошого шүгүр катары, урматтуу бир туугандар, зекет деген мына орозо, намаз бул дене менен кылына турган, акча сурабай турган ибадаттар экен. А бирок акча сурай турган ибадаттар бар. Бул акча сурай турган ибадаттар бул зекет менен ажылык. Эгер Алла Таалага чыныгы ыйманың болгон болсо, ошо дене менен бекер ибадатты, бесплатный ибадатты кылып аткан сыяктуу акча төлөгөн ибадатты дагы кыла аласың, урматтуу бир тууган. Эгер муну намазды кыла берем, канчалаган адамдар бар, кудайга шүгүр, мына мечиттерибиз толуп, ушундай намазга келип атат. Бирок, урматтуу бир тууган, эң өкүнүчтүү нерсе, ошондой эле фарз, ошондой эле намаздан эч бир айырмасы жок болгон фарз бул зекет фарзы. Биздин зекетке мүмкүнчүлүгү бар адамдар 5%ке жетпей атат азыр биздин эсеп менен зекет берген. Эгер Кыргызстанда, эгер ушу байларыбыз зекетин толук бергенде, Кыргызстанда монтип көчөлөрдө ушинтип жалдырап ыйлаган, үйлөрүндө жетим болуп ыйлаган, кийимдери жыртык болгон, 2-3 күн катарма катар ачка калган, үстүндө үйү жок адамдар калбай калат эле бир 5 жылда, урматтуу бир туугандар. Бирок зекетибизди ушундай аянат экенбиз. Адамдын жүрөгүндө ушундай дүнүйөгө болгон сүйүү бар экен. Зекет берип аткан жанын берип аткан сыяктуу болот экен. Бирок ыймандуу бололу, урматтуу бир туугандар. Аллах Субханала Таала бердиби, ал зекет сенин акчаң эмес. Урматтуу бир тууган, сага 100 сом берсе, бирөө 100 сом берип туруп: "Эй, ушунун 3 сомун тетияка алып барып берип кой бир кишиге, 97си сеники болсун" дегендей эле кеп. Урматтуу бир тууган, 100 сом берип туруп, 40тан бири деген 2,5%, 2 сом 50 тыйынын алып барып бирөөгө берип кой. 97 сом 50 тыйын сеники десе, сиз макул болосузбу? Аллах субханала таала сенин кыйыныңдыгыңан берген эмес. Адамдардын канчалаган 5-6 дипломду көтөрүп, көчөдө ачка жүргөндөрдү көрүп атам. Двоечник болуп окуп, жалаң экиге окуп туруп, миллионер болгондорду деле көрүп атам. Бул дүнүйөнү Алла Таала өйдө төмөнгө карабай туруп берет, бирок берген адамдар шүгүр кылалы. Эгер зекетибизди бербей жүрө бере турган болсок, биз зекетти ушинтип аяна турган болсок, урматтуу бир тууган, Аллах субханала таала ушундай күтөт экен: 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл күтүп туруп, анан бирдей кылып туруп алып коет. Ошо дүнүйөңдү сен ылайык эмес экенсиң, мен берген нерсени сыйлай албадың, ошонун кадырына жете албадың, шүгүр кыла албадың деп туруп алып коет. Бирок ал алган кезде сенин акчаңды эле албайт, сени менен кошо ошончо акчаны тарттыргандан кийин, бир жерде банкрот болгондон кийин, бир жерде кырсыкка учурап, ошону Алладан аяп жүргөн нерсеңди кырсыкка иштетип, ошо өзүңдүн жан соогаңа иштетип калган учурларда сенин жүрөгүң кошо инфаркт болот, сенин ден соолугуң кошо кетет. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз шүгүр кылып, убагында берели. Бир учурларда келип калышы мүмкүн, зекет бергенге киши таппай калышыбыз мүмкүн. Урматтуу бир туугандар, ишенип коелу бул нерселерге. Азыр жашоо ушундай болуп атат. 10 жыл мурункуну алгыла, биз кайрымдуулук деп туруп, эски уску кийимдерди алып барып туруп берсек, адамдар сүйүнүп алат эле. Азыр эски уску кийимди эч ким албай калды. Жашоо деген ушундай өсүп кетти, көрдүңүздөр. 10 жыл мурун адамдарды ифтар кылдырып койчу, адамдар ифтар кылсын, ифтардын сооптугу бар деп, анча мынча бардар кишилерге айтсак, ушинтип өзүңдүн чөнтөгүңө сурап аткандай мамиле кылат эле. Бирок 10 жыл өтпөй, көрдүңүздөр, азыркы жашап атабызбы, мына Рамазанда жашап атабыз. Ифтар кылдырып кой эмес, ифтар кылып койчу, келип ооз ачып койчу дегенге адам таппай калдык, көрдүңүздөр. Эртең дагы, урматтуу бир туугандар, убагында могу нерселерди кылып алалы. Колуңдагы миллиондорду бүт жебейсиң. Байларга кайрылып айтарбыз: колуңдагы миллиондорду бүт жебейсиң, ошонун канча бири ырыскыдыр. Адамдар ушундай, бир молдеке айтты эле: бирөө каза болуп калды, өлүгүн жуудум, жууп аткан учурларымда ушу жерлерине нандар тыгылып калыптыр дейт. Ошолорду алып туруп жерге таштадым, таштап туруп ушинтип ойлондум дейт: «Эй, Аллахым, мына ушул жерде могуда ырыскы эмес экен, ары ашказанына кирбептир, ушул жерге туруп калыптыр, ушул да бир курт кумурсканын ырыскысы экен» деп жерге таштадым дейт. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн жана зекеттин акчасы бул кедей кембагалдын акчасы. Аны алып алганың, кедей кембагалдын акчасын уурдап алып келип алганың, аны зордоп туруп, зомбулук кылып өзүңө кошуп алганың, ошондой кылып түшүнгүнүң. Урматтуу бир туугандар, ушул орозо айларында туруп, кимдин зекетке мүмкүнчүлүгү болсо, шүгүр деп берели. Берсек, бул зекет дегендин мааниси аннама, бул көбөйүү, аттахара, бул тазалануу, бул деген кайра береке алып келе турган нерселер экен. Аллах субханала таала Курани Каримде: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Өздөрүнүн каражандары үчүн алтын күмүштөрдү топтоп, байлык топтогондор, ошо топтогон байлыктарынан Алла жолдоруна сарп кылбагандарга айткын, аларды жан чыдагыс азаптар күтөт дейт Аллах субханала таала. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ушундай бир күндө тапкан акчалары, тапкан дүнүйөлөрү, алтын күмүштөрү тозоктун отуна ысытылат дагы, алардын маңдайларына басылат, алардын капталдарына басылат, алардын аркаларына келип басылат. Ошол учурда мына сенин тапкан дүнүйөң, каражаның үчүн Алла жолуна иштетпеген, ушинтип баскан дүнүйөңдүн даамын тат деп айтылат дейт. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ошон үчүн бул жерлерде ойлонбойлу, бай десе эле сөзсүз бир миллионерди ойлонбойлу. Урматтуу бир тууган, исламда байыш мына өзүңдүн үйүң барбы, айдап жүргөн машинең барбы, карызың жокпу, үй бүлөңдү баккандай ай сайын келип аткан акчаң барбы, андан тышкары мындай запаста турган, кичине бир күн келсе ушул акчамды иштетем деп 85 грамм алтындын өлчөмүндө байлыгың болсо, сен байсың. Урматтуу, бул кичинекей эле нерсе болуп калат биздин калктын. 50%инде ошондой акча бар деп билемин, бир туугандар. Анткени 85 граммды жакында муфтият чыгарды, бир 300 миң сомдун тегереги. 300 миң сом деген канча доллар болот азыр? Бир 4000 долларга жакын бир запас акча болсо, ошо кишиге фарз, урматтуу бир туугандар. 85 грамм алтын байлыгы бар адамга фарз болот. Ошон үчүн баардыгыбыз ойлонолу. Мечитке келебиз, намаз окуп коебуз, ой деп дуба кылып коебуз. Бирок байлыгың болуп туруп, зекетиңди бербей атсаң, антип дуба кылып деле убара болбо, урматтуу бир тууган. Сен толук кылып аткан жоксуң. Бир рүкүндү, беш монтип турган нерсени, колуңдан келген нерсени, бирөөнү сен аянып, бахилдик кылып, сараңдык кылып бербей коюп атасың. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Аллахумма инни ауду бика минал бухл», о Аллахым, мени сараңдыктан сакта деп дуба кылат эле. Марттык, жоомарттык бул пайгамбардын сыпаты болот. Урматтуу бир туугандар, ушул учурларда зекеттерибизди жакшылап аалымдарыбыздан, бул зекет темасы өтө чоң тема, көрдүңүздөр, аалымдардан келип жеке отуруп, ушу зекеттерибиз бир жылда бир берилет, бир жылда бир бериле турган ибадат. Быйыл берип көрүңүз, урматтуу бир тууган, берип көрүңүзчү. 100 доллар бересизби, эсептеп туруп 5000 сом бересизби, 10 000 сом бересизби, зекетиңизди бир ушинтип чынданып туруп бир берип көрүңүзчү. Эмики жыл эки жолу, эки эсе байлыгыңыз өспөсө, ушул жерден келип мага айтыңыз, урматтуу бир тууган. Бул нерсе, зекет деген береке алып келе турган нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен Аллага касам ичем», — деген, «Алла менен карганып туруп айтам, садака бергенден адамдын мал дүнүйөсү кемибейт», — дейт, урматтуу бир тууган. Пайгамбарыбыздын сөздөрүнө ыйманыбыз болгон болсо, Алла Тааланын буйруктарына ыйманыбыз болгон болсо, ушул зекеттерибизди берели. Баардыгыбыз угуп алалы, урматтуу бир туугандар. Баардыгыбыз байлыктарыбызды эсептейли. Ошо кичине эле байлык болгондо, ошонун 40тан бири ошо жетим жесирлерге берилет экен. Ошолордун ушундай элестетели: зекет бербегенди байкуш бир жетим, атасыз калган, ушинтип зорго күнү өтүп аткан, катарма катар күндөр ачка калып аткан бирөөнүн барып туруп нанын тартып алып туруп жеп аткан сыяктуусуң, урматтуу бир тууган. Элестетеличи бул нерсени. Динде мындай сүрөттөй турган болсок, ошондой болуп калат. Баардыгыбызга Кудайым жүрөгүбүзгө бекем ыйман берип, орозолорубузду кабыл кылсын, намаздарыбызды толук кылсын. Кудайым ушу бахилдиктен, сараңдыктан сактасын. Баардыгыбызды зекет берген даражага Кудай Таала чыгарып, ырыскыбызга береке берсин. Алла Таала ажылыктарды кылдырсын. Кудайым дүнүйөдө адамча, мусулманча жашап, мусулманча өтүштү Кудайым ар бирибизге насип кылсын. Ва саллаллаху таала ва саллам ала хайр халқихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин.